Жеңиш Разаков менен басма сөз маалымат каражаттарынан угуп калдым. Баягы ошол жерде митингке чыгып аткандарга нараачылык көрсөтүп аткан артында бирөөлөр бар экен деп. Эми мындай сөздөрдү абайласа болот эле. Бирок мен ал кишинин өзүн уккум келип атат. Бүгүн кээ бир депутаттарыбыз көтөрдү. Бирок өзүн эгер андай айта турган болсо, анда факт болуш керек. А эгер факт болбосо, анда Жеңиш Парпиевич бардык жагынан туура болмок, эгер өзүнүн арызын жазып эле жумуштан кетсе. Ушул убакка чейин дегенде канча талап болду. Эми мындай болуп атат да, баягы өкмөт ал тарабынан ал жагынан айтсамчы, көпчүлүк учурда биздин расмий кызматта турган жетекчилерибиз баягы элибиз боюнча, анан эми ар бир нерсенин да чеги бар да, каалаганын сүйлөп атышат, каалаганынча. Анан канча жогорку кеңештен талап болбосун, элдин талабы болбосун, мындай дегенде болуп калды да, билгениңерди кылгыла, биз өз билгенибизди кылабыз депчи. Элге деле ошондой бир мамиле болгондой көрүнүп атат да. Каалаганыңарды кылгылачы, а биз мына ушундай кылабыз деп, ушундай кылабыз деп. Анан бирок ошол митингге чыккандардын артында баягы бирөөлөр турат, анан сырткы күчтөр турат, ички күчтөр турат деп. Эми мен айтар элем, урматтуу өкмөтүбүзгө айтат элем. Кагалайын өкмөтүм деп айтат элем. Эми акыркы убакта силер баягы сырткы күчтөрдү деле айыптап атасыңар, ички күчтөрдү айыптап атасыңар. Бир элдин арасында бир мындай сын пикирлер жаралып, бир сын пикирлер айтылса эле, жок булардын артында сырткы күчтөр турат, ички күчтөр турат. Сырткы ички күчтөр эч качан киришиши мүмкүн, алардын да өздөрүнүн ар кимисинин кызыкчылыктары бар. Бирок биринчи кезекте кыргыздын тарыхын кыргыз чечет да. Биз өзүбүз чечебиз. Сиз, мен жана башкалар. Ана ошондуктан жана депутаттардын айтып атканы туура эле. Эгер Жеңиш Разаков чындыгын деле далилдеп айтып бере турган болсо, андайлар бар болсо, тез аранын ичинен Улуттук коопсуздук комитетине берилиш керек, коопсуздук кеңеште каралыш керек. Эгер анын сыртында турган болсо, анан ошондой күнөөлөр болсо, сырткы күчтөрбү, ички күчтөрбү, биз өзүбүздүн баягы оюбузду айтып, алар жазасын алыш керек. Эгер андай мындай бузукулар болуп аткан болсо, эгер андай боло турган болсо, анда чындыгында эле баягы элдин астында кечирим сураш керек. Же болбосо, эгер ишти аткара албай атса, мантип айтып жиберген себеби экинчи жагы да мүмкүн да, мүмкүн өзүн өзү кармай албай, иштин көзүн билбей жатат. Андай болсо отставкага кеткен туура болот да. Өкмөттү кыйнап, элди кыйнап, жогорку кеңешти кыйнап эмне кереги бар?